Эвересттин чокусуна чыктым. Кыргыз элим, касиеттүү кыргыз жерим, сүйүктүү мамлекетим Кыргызстаным, ушу жеңишимди силерге багыштадым, силерге арнайм. Кыргыз элим, эрдигибизди унутпайлык, намысыбызды унутпайлык, эркиндигибизди, касиеттүү жерибизди сактап калайлык. Эң негизгиси, туугандар, такта эгемендүүлүгүбүздү сактап калайлык. Антпесе кул болуп калабыз. Кыргызстаным, силер үчүн армандаган барагын келдик. Рахмат чоң.